Урматтуу устаз, Ахзаб сүрөсүнүн 56-аятындагы аузу биллахи я айюхаллазина аману саллу алейхи вассалиму таслима калимадан кандай өкүм алынат дейт. Мен сизге өткөнкү сабакта айткам, кудду ушул суроогочу. Аяттан өкүм албайсыз, аяттан, хадистен өкүм алынбайт. Биз албайбыз, биз фиктан өкүм алабыз. Ушуну бул жерде саллу алейхи вассалиму таслима, пайгамбарыбызга салам айткыла деген эмне болуп атат? Буйрук болуп атат. Пайгамбарыбызга фукахаларыбыз эмне, өмүрүңдө бир жолу салават айтыш парз, калганын көбөйтүү сүннөт. Фик китептеринен карайбыз, хадистен, аяттан түз маани албайбыз. Устаз, билгениңиздей, менде 300гө жакын китеп бар. Кыйматы зекети важип кылып коет деп ойлойм кээде дейт. Аалымдар китептерден зекет беришпейт экен. Биз таалип илимдер бул маселеде кандай жол тутушубуз керек? Жазакумулла хайран. 300гө жакын китепти эгерде окуу үчүн алган болсоңуз, анда ага зекет бербейсиз, ал сиздин өзүңүздүн колдонгон мүлкүңүз болот. Эгерде китепти алып, аны менен тижарат кыла турган болсоңуз же окубай коюп кое турган болсоңуз, ал мүлк болот дагы, аны эмне кылат? Анда зекет бериш керек болот. Эми 300 китептин баасы зекеттин баасына жетеби, жетпейби? Булардын эмне кылабыз? Баасын эсептейбиз. Аалымдар китептерге зекет бербейт, себеби аалымдар китептерин эмне кылат? Колдонот. Колдонгон үчүн ага эмне, таалип илимдерде аалымдардан көбүрөөк колдонот. Аалымдар билип калдым деп китеп окубай калышат, таалип илимдер көбүрөөк китеп окуйт. Көп китеп окугандар, таалип илимдер дагы зекетин бербейт. Качан зекет берилет? Ошол зекет баасы, китептин баасы зекеттин өлчөмүнө жетип, окулунбай турса же тижарат кылса, сатып башка китеп алып келет, ошондо анан зекет берүү милдеттүү болот.